Demek Ayköl'dük'e kol sunganыңыздар. Mınау менің жанымда Чырмаш атам келді, 87 жашта. Ақ батасын ту көтеріп ойынға кіріңіздер. Омин. Омин. Балдар, күш қуат берсін. Ушол атауыз, Манас атауыздың Алибек абауыздың арбауы қолдап, күш қуат берсін. Ойынған күшті болсын. Дайым бақтылы, күшті, бақуатты жігіттер болды. Өмірің өресін, бақтылы жігіттер болды. Аллахтар. Рахмат Чырмаш ата. Кеттік анда ойын таласына кірелі. Мынау 20 минуттен 2 тайм бекілді. Құлаңыздарға алтын сырға ойын таласында ұлт дәрежесіндегі Қырғыз Республикасының Көкбөрі Федерациясынан ардақты ардагер қалысы Нұррақов Есенқұл өзі шықты. Қолшаға қойғылачы Есенқұл әкемізге. Қош келіпсіз Ордолош жергесіне. Алғашқы секундалар Ош таласы ынтымағы уақыттан пайдаланайындағы Өзгөн командасының составыменен таныштырып кетейін. Ниязов Баяман бірінші команданың капитаны, екінші номердегі Темирбаев Айбек, үшінші номердегі Құлыев Марат, төртінші номердегі Тоқтамаматов Тыныштықбек, бешінші номердегі Закиров Құдайберді старттан көтерілді. Мықты ылдамдық менен чабуылға чықты. Көк формачан Өзгөн командасы азыр чабуылда. Өзгөн командасы өзгөрдөй бараткан кепебези. Кармады азыр ушул күү менен токтойбу, токтобойбу? Аутка чыгып кеткен жок. Өзгөн мыкты ылдамдык менен чабуылга чыкты. Манас Ниязов! Қолча қойыңыздар Манас! Күнделе дейін өтшілді Манасқа оқшыш чағап атапты. Көрсен Манастың өзі кенді. Манас! Аттың ай штормды елестетіп, бойқаны елеске салып чаға бер. Ай, бара келді Манас. Бұл Манас 1 минута 30 секунда. Манас Ниязов қолжаға қойылуы мықты фавориттеріміздің бірі. Көкбөрі Сеймағаваздан атаның оғылы Алланың сүйікті қолына Манас Ниязов алғашқы ұпайын ашты. Жодар 10 номердегі Ниязов Манас, 11 номердегі Бақтыбек оғылы Шұңқар, 12 Жаныш оғылы Залқар. Ноқат командасы менен таныштырдым дегенше олбай аутқа шығып кетті, старттан көтеріліп менеме. Өзгөн командасының атаандашы Ноқат командасы менен таныштырып өтейін. Команданың капитаны Алибаев Бақытбек команданың капитаны, 2 номердегі Борқожып Намаз, 3 номердегі Қазанбеков Руслан, 4 номердегі Жороев Улан, 5 номердегі Батырбеков Бақай, 6 номердегі Айдар Алиев Искендер, 7 номердегі Исмаил Уолу Елчибек, 8 номердегі Икрам Уолу Тоқтосын, 9 номердегі Сатыбалди Бұрысқол, 10 номердегі Нурдина Алуолу Дайырбек, 11 номердегі Нұррасылбек Уолу Сардарбек, 12 номердегі Абдыкерим Уолу Садық. Ноқат команданың жетекшісі Раев Абибелла. Екі команданы тең мына таныштырып өттім. Азыр эме 1 таймдың 3 минутта 30 секундасы Ноқат
құрама командасы жана Өзгөн құрама командасы. Есеп саны 1-0. Мынауы ЛТР телеканалы мықты алып атат. Блогерлерге чоң рахмат. Мамлекеттик телерадио компаниядағы мықты маалымат алып атат. Мынауы телевидение қызматкерлеріне чоң ыраазычылык билдирели. Өзгөн кылкылдатып атат, атты тыбырлата басып алып, оң такым менен азыр Өзгөн командасы ойнотуп атат. Мынау көк түстөгү Өзгөн командасы, кызыл түстөгү Ноокат құрама командасы. Эки командага тең ийгилик каалайлы. Кайрадан эле Манас. Манасты тааныйм дегендер болсо бир кол чаап койсоңор болот. Рахмат сіздерге, көкбөрү күйөрмандары. Силердин мынау темирди ысык кезинде бас деп, көкбөрүнүн күйөрмандары жок. Көкбөрү эч убакта мындай деңгээлге көркүнө чыкпайт. Сиздерге федерациянын атынан, Ош облусунун, Талас облусунун федерациянын атынан күйөрмандарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Мынау Талас облусунун көкбөрү федерациясынын президенти Нөзүрүтбеков Жылдызбек жалпы жааматынын атынан, ардактуу облустун жетекчиси, мынау Ош Талас ынтымагынын автору Талас Бегалиевдин атынан, Ош облусунун көкбөрү федерациясынын атынан, Дыйканбаев Болот Жусуповичтин атынан бардык кол кабыш кылган ушул ынтымак мелдешти өткөзүүгө салым кошкон жааматтарга чоң ыраазычылык билдирет. Эки облустун федерация жааматтары, жан жөөкөрлөрү көкбөрүгө салым кошкон кыргыздын атуулдарынын атынан рахмат айтабыз. Бейишке кириңиздер, бар болуңуздар. Дегенче болбой, ау дегенче алжа булжа кере тартуу менен 6 минута есеп саны 1-0. Өзгөн командасы азыр толугу менен оюнду колуна алып ойнотуп атат. Мындай учурда Өзгөндүн бир жакшы демөөрчүлөрү келип калчу эле, атаганат жоксуңар го. Менин жаныма мына Ноокаттыктар келип калчу эле, салам. Мөйлөрү салды ынтымак, ынтымак бар жерде ырыс токтойт. Ынтымак болсо элиңде, ырысты жайнар жериңде деп жазылган ырыс аттары оңой келген эмес. Кылымдарды карыткан, кыргыз эли кылымдарды карыткан, эч ким бизди өчүрө албайт тарыхтан деп ата-бабабыз бекеринен таштап жазган эмес. Ташка тамга басылгандай жекеме-жеке көрүнүш мыкты, бири-бирине омуросу менен чалкалап жатып аткан камбар ата бери мынабы кулпарлардын эмгегин көрүп атабыз. Жерден көтөрүлдү. Манас Ниязов. Манас деме алыстан таанып, кыймыл аракетинен көзүбүз ушунчалык. Мынабы азыркы салган упайыңарга кечиресиздер. Ноокат құрама командасы мынабы Акылбек Сулайманов акеңерден, эгерде азыр упай ачсаңар 4000 сом. Акылбек Сулайманов акеңерден 4000 сом. Мынабы Ноокат құрама командасына дагы келип жетти. Акылбек мырзага чоң рахмат. Сулайманов Акылбек мырза 4000 сом коюп кетти. Ноокат командасынын капчыгында 4000 сом турат.
9 минута 30 секундасы. Дағы осы бір жар салып қояйыншы. Егерде азыр өзгөн командасы ұпайды жаратса, Мамбетов Бақыт мырзанын атынан 5000 сом. А егерде Ноқат азыр ұпайға ие болса 4000 сом. Не болды? Кетті, айтып айтқанша болмай кетті. Ноқат районы Ноқат құрама командасы Ақылбек Сулайманов мырзанын атынан 4000 сом кетті. Қол жағып қойыңыздар. Қырғыз деп айтылған манауы 4000 сом кетті қапшыңыздарға. Дегенше болбай еле, жерде стартта теке өзгөн мықты алды. 10 номер ким бұл? Манас тамашалап қойды. Кішкене ойынды қызықты қылайын деп тамашалап қойды да. Жеке. Мынауы Ақылбек Сулайманов мырзанын атынан дағы 4000 сом кетті, черкинай. Ақылбек мырза, сізге чоң рахмат айтамыз. Ноқаттықтардың атынан, Ноқат құрама командасының атынан, Ноқат аймағының атынан, Ақылбек Сулаймановтың атынан келе жатқан Нұрақов Есенқұл мырза өзі қалыстығын көземелдеп атат. Ақырын жай астарақ зымыраған бойынша бар. Шамал менен бірге жалын жалбырттаттың, бірақ сені ауытқа шығарғанға жолыңды бөгіп атат. Бұл деген іштетіліп шыққан ықмалардың берға Өзгөн Жиенбаевқа, Молдамыза қонған дейіпке, ел аралық көкбөрі федерациясынан қатшысы Саматов Жырғалбек мырзаға, жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын Ош облусундағы ыйгарымдуу укуктуу өкүлү Жылқыбаев Узарбек Казиевичке, мынауы федерациянын атынан, Ош облусунун федерациянын атынан, Талас облусунун федерациянын атынан чоң ыраазычылык билдирели. Дегенче болбой эле кайра өзгөн командасы чабуулга чыкты, такымдан чыгарды, өңөрдү. Ой, бара келди. Эмне деген ыкма, эмне деген тажирба. Алда керемет. Өзгөн құрама командасы 7-ші номер Сулайманов Акеңерден атынан кетті. 8000 сом қапчыңыздарда тұрат. Байге фонду 1 миллионды чапчып тұрған Дыйқанбаев Болот Жусупович демилгени мынауы сапардың байсалдуулугун тилеп, Ош достчулукка, мейманчылыкка ордоло пайгамбарыбызды арып өткөн Сулайман тоонун этегине чакырган ынтымак мелдеш Кудай буйрса сапары байсалдуу келе жатат. Жолу шыдыр, жолдошу кыдыр болсын, терең ыраазычылык билдирип атат. Негизи Ош көкбөрү федерациясынын президенти, Өзгөн районунун акиминин 1-чи орун басары Дыйканбаев Болот Жусупович бардыгыңыздарга ыраазычылык билдирет. Ой, бара келді. Не болды? Аналы Азия жигиттеринде Жигитовка мыналы каскадерлор ыкмасы менен салып кетти. 7-чи номер Ноқат Барбул мыналы ийгилигин сагат атыкты Исмаил уулу Элчибек 91-чи жылкы көкбөрүчү. Кол көтөрүп кой Элчибек. Бара келди. Мурман болуп чыга келет. Бара келди мына. Бұл өзінше бір ықма. Бұл аттың қасиеті бұл. Ой, бара келді. Өзгөн намысын бекем қамшыны қачырат түшпек. Алды ала ерген. Ой, қатып ойым
болуп атат. Катуу кызуусунда болуп атат. Birinci tayım 16. minuta 50. sekunda. Жақсы кызуусунда. Мынабы Ош облусунун комментатору кече келди эле менин жаныма. Ош облусунун комментатору менин жаныма келип коюңузчу аке. Сиз керек болуп атасыз бизге. Hazır, Kuday buyursa, kınından sorulgan 40 жаш, dayar bolgula, dayım bolgula. Oş obulusunun kommentatoru, menin canıma gelip koymuşçu. 18. minuta. 18. minuta. Oşonda ile men uақыттан пайдаланып, аппаратураны мына Ош шаардык маданият башкармалыгынын башчысы Илдияр Кадыркуловго, баннер, Асем Madani борборуна, дизайн, реклама, ролик, пропуск, бейджик, сертификат, кинопродюсер Дамир Норматовға, Хан Орду ресторанына, Баяна мейманханасына, Пиримма фондына, Энергоугылға, Кыргыз Республикасынын Ош облусунун ыйгарымдуу укуктуу өкүлү Жылкыбаев Узарбек Казиевичке, Ош шаарынын мэри Сарыбашы Талайбек Насырбековичке, Дос-Береке курулуш компаниясынын башкы директору Дыйканбаев Нурбек мырзага, район акимдерге, эл аралык көкөр федерациянын катчысы Саматов Жыргалбек мырзага ыраазычылык билдиребиз. Мына Ош талас ынтымак беттешүүсү мыкты өтүп келе жатат. Кудай буйрса, акыркы минута. Birinci tayımdın akırkı minutanın akırkı sekundaları. Akırkı minutanın 40 sekundası. Көтөрүлдү, нокат көтөрүп атат, жабышып атат өзгөн. Мынабы акыркы 5 секунда. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. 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 Уақыт. Стоп. Стоп. Ережедегі алғашқы секундалар. Алғашқы секундалар чықылдап. Жерден көтөрүлдү. Азыр эми эреже боюнча тайказан алып, бара келди. Чаңын чыгара ушундай тайказандын ырына урунду. Бирок тилекке каршы тайказанга түшпөй калды теке. Өзөгүн бир тамырынан кармап көтөрдү. Мына аттын ылдамдыгы мына оюн мыкты оюндардын бири беттеши болуп атат. Баратат. Аутқа чыкпастан мына ушундай керемет жа акырын эки астара акырын аутқа чыгып жеке кандай сонун аталган жеке 8 номер Нокат құрама командасының жекеме-жеке көкбөрүшү токтосун. 4 номердеги Тынчтыкбек менен токтосун ортодон оюн жүргүздү.
дегенче болбой аутка чыгып кетти. Канадан зурулган 40 жаш беттешет Кудай буйрса. Оюн таласында даяр болуңуздар. Атыңыздарды даярдап, басмайылын тартып, жабдыгын түздөп, кийинип даяр болуңуздар. Бакай Ата району менен Манас району осмотрга, урматтуу калыстар, осмотр өткөзө бериңиздер. Убакыт биз элге чоң бир байлык. Деп дегенче болбой, жекеме жеке. Ортодон чыкты, ортодон мыкты чыкты. Жақсы сорылып чыкты. Жақсы сорылып чыкты Ноқат құрама командасы. Эми ат жалында өңөрүп бараткан кичине кооптуу болуп турат. Мына олдамдык менен ийир ат жалына, ийирдин кашына качырата басып алып өңөрүп барды эле, бирок жаа бербестен Тайгазанын өзгөн құрама командасы мыкты коргоп калды. Эми кезек менен өзгөн кайра толугу менен колго алды Манас. Ой, кайра эмгек, ой, талаага калып кетти го. Кандайынча мынабу көздөгөн максатына оңой эмес, мындай ылдамдык менен барып упай жаратып кетиш. Оңой эмес. Минута 55 минутаны чапчыды. Чечүүчү экинчи тайм. Ушул тайм менен чечилет мына эки команданын ийгилиги. Эми жакшы эле айтайын деп атам, бардыгы топтолуп бир жерде топтолуп туруп калышты. Мынава чайкырык менен ортого кирип топту жарып бөлгөнгө аракет кылып атышат. Бардыгы бир муштумдай жумулуп калды. 6 минута эсеп саны 3-2. Эме жакшы эле топ жылгансыды, бирок эме кимисинин такымында азыр көрсөтүлдү. Өзгөн курама командасы, Өзгөн аймагынын курама командасынын такымында Манас, Ниязовдун оңолорго жакшы оң такымында. Кана эми чыктың Манас? Bir sürep koysamışlar bala, kökberi fiyarmandары. Oldağa tübünay. Hayran imgegay. At turamez kişine durulup turamez bağıtta gidip. Özgün komandasına uşunca turuştuk bergen Nokat komandasının da dayardığı görünüp durat. Eki komanda mıktı dengelde oyun kurup berip atat. Degençe olmay ar jagынан özünü gön kılıp atat. Çıktı Nokat komandası.
Ne olat boldu eken? Ne deyip boldu eken? Bara geldi. 9. minuta. Жетінші номер Елчибек 91 жылғы ракета менен қандай чибирилде салып кетті. Бара келді. Onunla geldiniz mi? Geldiniz mi değil? Ha, sizi kaçın? Üçüncü tayım Maқты ерендердің беттешісі ош таласын тымағы. Жана ошондой эле мына ош таласын тымагынын автору Талас аймагынын ардактуу атоолу Талас Бегалиевке чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушул көчтү башаатын туура ийменип баштаган кадырлуу меймандарыбызга рахмат. Манас Алда кайран караңгы түнай. Жакшы эле бардың эле бирок оюн деген оюн карап отурган бизге жеңил. Карап отурган бизге жеңил. Оюн таласында кыйын, оңой эмес. Биринен сала бири эңкейип атат. Алда Ноқат аймагынын Урама командасы чалкалады, басты. Инде солго буру менен бирден кийип атышат. Бирин жолдорун бөгөп шарт түзүп берип атат азыр. Азыр байкайбыз. Момунча эмгек аттың ай кайран эмгек. Жакшы деми. Ай бара келди мынабы кулбарлардын тилешүүсү. Эме жаның болсо бастың. Ноқат аймагыбыздын Курама командасы жекеме-жеке көкбөрүүчү пас өткөзүп алды. Баратасың. Эми ушул эмгекти эми жеп албасаң экен ата канат. Макта көрдүң, макта айландың аттын ылдамдыгы менен. Ноқат аймагынын Урама командасы чабуулга чыкты. Ayda at dizginin tartma деп мына осы. Бара келди. 13 минута 20 секунда. Каты оюндун кызысына күбө болдук. Ким салды кол көтөрчү? Елчибекпи? Кандай кол чаппай энди олтурабыз Елчибек. Исмаил Елчибек 91-жылкы көкбөрүүчү. 4000 сом. Сулайманов Акылбек Акеңердин атынан дагы 4000 сом кетти. Байге фонду есеп саны 4-3. Мыкты есеп саны теңелип биринен сала бири, озуп биринен сала бири. Эки команда мыкты оюн куруп берип атат. Алдыңбы өзгөн дегенче калп эле болуп калды мунун бардыгы. Тилеге каршы аутка чыгып кетти. 7 номердеги 7 өзгөн Каримов Жаныбек макталып чыкты эле. Жекеме жеке. 8 номер Токтосун Ноқат командасынан ортого чыкты. Өзгөн командасынан азыр бир көрүп алайын номерациясын. Төртүнчү номердеги жекеме-жеке көкбөрүүчү Токтомаматов Тынчтыкбек. Эңкейдин жаның болса көтереме. Мынабы чичанынан кармап алып турсуң, эме кой бербе. Колго түшкөн чичанды кой берген оңой бар. Эме чүкөлүжүлүктен кармадың, оңдоп атасың.
Мықты қармашы болып атат ойын таласында. Момындай шығат. Мықты шықтың Ноқат құрама командасы. Алдағы түгіні. Енді деген уақыт болса 16 минута. Осы легендарлы БТР менен Ахиллестің елесі көскөлінетті. Еме, четке шығарып берді ғой. Манас! Баракелді ғана 17 минута. Кім салды, Манас ба? Қошынша уақыт жоқ, даро бүлітке өтөбүз. Енді Ноқат аймағының құрама командасы старттан мықты ылдамдық менен көтеріп алды. Дегенче болбой эле. 18 минутта чамдап койгула урматтуу көкбөрүүчүлөр. Мынау мекен коргоо күнү эр жигиттердин майрамы, кош майрам, ош достук ынтымагы, верендердин эр уюлу көкбөрү атадан балага өтүп келе жаткан улуу мурас Тайказан оюнубуздун сапарында мынау экинчи күнүбүзгө туш болуп, мыкты оюн дүйүр кызыткан мыкты беттешүүгө күбө болуп олтурабыз. Эңкейип атат Ноқат аймактын курама командасынын жекеме-жеке көкбөрүүчүсү чалкалады. Аутка чыгып кетти. Кайран эмгек. Акыркы минута. Акыркы минутанын акыркы секундалары чыкылдап атат. Кайрадан жекеме-жеке 8 номер Ноқат құрама командасынан тоқтосын, Өзгөн аймағынан құрама командасынан ережеге баш иесіздер, ибек аяққа барасыздар, бүт ережесі менен болуш керек. Экинчи номер Ноқат құрама командасы, Өзгөн командасынан Айбек Темирбаев. Эми Айбекти билесиңер, тажрыйбасы бийик. Көкбөрүүчүлөрүбүздөн бири бул Темирбаев Айбек, эти меселе кайыш, сөөгү меселе темир, Айбек Темирбаев бул. Акыркы стоп. Мана эки команда эле калсын. Бакаята Манас району. Калган ашыкчанын бардыгы өтүңүздөр эми. Четке чыгыңыздар. Омин. Күч кубат берсин. Омин Аллаху акбар. Силер дагы атабыздай болуп 90 жашты багындырыңыздар. Өзгөн курама командасы бир күлүп жайнап койсоңор болот. Кол болгола. Мына ушундай күлүп жайнап кетиш керек.